Саламатсыздарбы! Сиздер кандайдыр бир мелдеш өткөрүп, ошол мелдештин жыйынтыгы боюнча тайпалардын орундары боюнча медалдардын иконкаларын жайгаштыруу керек болсо, аны кантип жасайсыз? Мисалы, шамдагайлар тайпасы биринчи орунду алган болсо, шамдагайлар тайпасынын тушуна биринчи орунду алгандыгы үчүн медалдын иконкасын кантип жайгаштырасыз? Мисалы, медалда 1 деген цифрасы бар медалдын иконкасын жайгаштыруу керек. Ал үчүн клавиатурадан 1, F, 9, 4, 7 клавишаларын басып туруп, андан кийин клавиатурадан Alt клавишасын басып туруп, кое бербестен X клавишасын бассак, мына, биринчи орун боюнча медалдын иконкасы жайгаштырылды. Эми тапкычтар тайпасы экинчи орунду алган болсо, тапкычтар тайпасынын тушуна курсорду коебуз дагы, бул жерге 1, F, 9, 4, 8 деп жазып туруп, клавиатурадан Alt клавишасын басып туруп, кое бербестен X клавишасын бассак, мына, күмүш түстүү экинчи орун деген медалдын иконкасы жайгаштырылды. Үчүнчү орунду шайырлар тайпасы алган болсо, бул жерге 1, F, 9, 4, 9 деп жазып туруп, клавиатурадан Altты басып туруп, X клавишасын бассак, мына, үчүнчү орун боюнча медалдын иконкасы жайгаштырылды. Ушундай кылып тексттердин алдына иконкаларды жайгаштырып алсаңыздар болот.